Айфонго көчүргөндө App Storeго киресиңер деле, VVIC деп жазып эле көчүрө аласыңар обычный эле. Эми Андроидко болсо ушул ссылка менен киресиңер. Ушул ссылка аркылуу кирип, поискка VVIC деген кытайчасын жазасыңар. Мен силерге жиберип коем экөөнүн тең ссылкасын. Ошол аркылуу мынакей VVIC чыкты. Бул жерден көчүрүп аласыңар. Перевод кылсаңар деле болот, кылбай деле экинчисин бассаңар, обычная загрузка деп чыгат. Ошол обычная загрузка кыласыңар. Эми күтүп турасыңар. Все равно скачать. Потом үстүнө чыгып калат, скачивание деп чыгып калды го. Ошол жакты басасыңар дагы, мынакей файлы установить. Установить кылганда бул жактан подробнее деп турат. Ошо подробнее ни бассаңар, все равно установить. Все, ошону басып установка кылып аласыңар. Проверка болуп атат. Эми проверкадан кийин ушинтип сайт главный экранга чыгып калат.